Kiyim giyiyor degende meni emne üçün şul körgözmönün uyuşturuçları Akim Ustaz, Mariam Ustaz'a çakırdı. Biz özümüzdür bilgende 2013'ten beri Kırgız Zuluttuk kiyimlerinin körgözmelerini uyuşturup geleceğe tağız. Tır olaydı, kiyimimdi bir. Ay ay dedi değilmiş, ben şariyat boyunca bilgim bu. Karanızdır, Allah da kaysa bir kovumu özünün cahşılıklarını kalsa bir cengi bitirdi körgözü kitleri birken. Karanızdır, bizdin cengişimiz kaysa olduğumu dese, bizdin özüzdün uluttuk ilmimizdin dinge şariyatın bağlıq normalarına cevap edip kalanında oldu. 2013 yıldan beri şu ele çektiği çastnesi, anan bizden çapandarımız, belirçilerimiz, çıktamalarımız, ışınlıkta bağlanan kurgusmelerine koyup, bizden yolu salınan ecesizlerimiz, özümüzdün ele uluttuk iyimdeki yümüne ve Allah'tan altında özünün milletlerine karıp, Avrat'ın cevap cüsü bulup, deyip kurgusmelerine uyuşturup geleceğiz. Anan, yakın arada sözlerimizdir, Elecek Cumalı'nın 2021 oldu. Elecek Cumalı'nın biz 4 yıldan beri uyuşturup geleceğiz. Benim için katışmışlar oturup, kimleri kendilerini görmeyip, iyicelerde tur koyasınlar Elecek'ten. Anan, sürat için, uşul cepa gel koyasınlar o men cepa. Uşul iyicekeler, ustazlığın sürat içine bugün gelip, uşul seminarga katışıp verilgü makul buluştu. Gelip koyasınızlar. Gelecek için ayımlar benim canıma bu tarafa. Bu mikrofon hazırlayacak. Geliniz. Uşu gelecek için ayımlarda biz kanday olup tanıdığı meneki izlikleri biz bir günde avratın cevap çürgünün cephanışlarımızda çakırıyla ilgili ile çekeyip bağla degenimiz yok. Cönele cereye verdi. Kim kalmasa kiyip görüp bir cuma boyu şu ilişekli yaşamımızda adaptasyon yapıp görmüyoruzdi. Büyükü şu ilişek cumalarının katış uçuları özlerinin bir o fikirlerinizle beni bölüşüp koysanızlar. Yenge söz kırayım. Birinciden gelgenizlerden Allah razı olsun. Şu ustazın sözüne iken olay. Bağırdı kecekiler yolunda emez. Gülmerece yolunda emez, Çılgıza yolunda emez, Tamar Apasız, Avrat'ınız yolunda emez, Çınar Kimcevilece yolunda emez siz, Gülbün, anan sizde de yolunda size. Bu yerde, Elecek Cumalı'nda yolukçanlar da, yolukçan emezler de, Madenya Gökülleri de, vardı, tanımaktan ayında özünün kaosuyla katıştı. Biz şu Elecek Cumalı'nın halkanında en yerlerde kaldık dese, Uşu bizden 80%'dan aşık ar uluttuğun, ar konfesyonun öykülgörü yaşağan memleketten ayınların birikleri aldık. Eleni de gereğinde, Elecek'in de gereğinde. Demek Elecek kiyip cürü günümdük yaşadığı kaçalık ıngaylı öken. Kiyip cürse bol o, akıl beyin aydır et de ıngaylı gün gün de. Kiyip cürse bol arıp dese, ben uşu eşkimden o paralık şöyle. Kanyasın etsin bir odamda de koyduk da. Rok, cönökoy ayınların sözünü okuruzdur. Kul vereceğiz, siz çoğu sağlığın ayın kadar. Birinci yolu var, yolu salınışın gerektiğini, ben önümde namazı okuyum deyip aytkansız,
Allah ошол күндөргө жеткирсин. Эже өзү элечек ороондо үйрөнүп алды. Анан мен сиз эле башка күндөрдөгү элечек өзүн жашоосунда кийип жүрөт. Анан Күлбөт дайым келсеңиз. Күлбөт дайым жашоосунда жолокчан жүргөн дайым. Сизге жолок менен элечектегидей жашоодогу бир айырмачылыктарды эжесиндерге айтып берип койсоңуз, канчалык деңгээлде жөнөкөй айымдар деп ойлоп атат да, конечно, силерге болсоңор жарашат деп анан жөнөкөй айым десе болот экен. Ассаламу алейкум. Анан баягы мен элечекти биринчи жолу кийдим быйыл. Анан баягы мурун жолук салып жүргөнгө мындай чынын айтканда элечектен жүргөнүмө баягы оордук келип эмес. Ал турбай унутуп калат экенсиң да, ошо элечек башында бар экен унутуп калат экенсиң. Анткени жолуктай эле жеп жейин деп баягы калдайм эле турса сиздерге мүмкүн ай оор көрүнүп атса керек. Анан чындыгында мен боюнча 250 грамм эле чыгат го дейм. Айнебай жейин. Жолук менен айырмасы жок го. Унутуп калганда эле өзү белгилүү болуп турат. Айырмасы жок экенчи. Шунчалык өзүмдө анан дагы бир нерсе, баягы жолукчанын айында баардыгы эле түшүнөт да. Жол салганда баардыгыңыздар сезимиңиздер бар. Өзүңүздөрдү баары бир кандайдыр бир деңгээлде мындай кор болгон адам катары сезесиздер, жарабы? Элечекти кийгенде ошол кор болгон адам катары сезүү менен бирге өзүңдүн жүрөгүңдө бир улуттук сыймык, анан өзүңдү бир ханышадай сезүү, бир сыймык пайда болот экен. Анан дагы бир нерсе азыркы көйгөй деп ойлойм, эң негизги көйгөй. Баягы эмнекен да? Баягы бизди көп эле жолсаны жолукчандар азыр баягы эми баягы ачык айтканда асылганда бүт эмеспи? Азыр арапташып кеттим мен, анан арабтын ийини баягы сөзсүз ушуну иш керек керек дегенчи. Элечекти билүү менен ошол нерседен таптакыр кутулат экенсиң. Ошо айтып атканда жаны жабат кетти. Аз болсун. Көрүп алдыңыздар э, элечектерди атайын убактыңыздарды бөлүп келген үчүн ыраазычылык билдиребиз силерге. Келиңиздер, өтүп алыңыздар. Жок, жок, бул готовый. Биз ороп, азыр мен айтып берем, азыр элечекке өтпөдүк, эми урушпайбыз. Азыр элечек жөнүндө сүйлөшөбүз. Урушуп биттик эми, болду. Азыр элечек жөнүндө сүйлөшөбүз. Элечек жөнүндө бир аз маалымат берейин, анткени устазым сураныч ошондой эле. Андан кийин элечектерди көргөзүп, эжелер келсе анан элечек жөнүндө бир аз маалымат берип койсоңуз деп. Биз Аллах Тааланын кудурети да ушул кыргыз мамлекетинде жашап, кыргыз болуп төрөлгөнүбүздү биз тандаган жокпуз. Аллах Таала бизди кыргыз болуп жаратты, ушул тилди билди, берди, анан ушул кыргыз элине тиешелүү бир өзүнүн каада салттары эле бекемделип калыптырды. Эми ар кандай цивилизациялардын балким алмашышынын шартында, алкагында. Элечек кандай кылып келгенин эми биз билбесек керек. Балким ошол кыргыз эли ислам динин кабыл алганда келгенби, атайылап аврат жабыш керек деп же бир башка жолдор менен келгенби, ал жагын айта албайм. Бирок ошол Асель Калканова деген эжекебиз бар эмеспи? Мен дайыма айтып жүрөм, ошол салттуу билимдердин ээси, кыргыз улуттук кийимдерин көптөгөн 20 жылдай болду окшойт менимче изилдеп жүргөн эжекенин ошол маалыматтары. Ал башка жанагы вандык кыргыздар менен иштешет, памирлик кыргыздар менен иштешет, башка этнографтар менен иштешет. Ар бир тастыкталган маалыматын ошол эже бөлүшүп турат да, анан мен ушинтип массага дагы жеткизгенге аракет кылабын. Элечек 18-ден өйдө деп айтылып жүрөт, бирок эми так маалымат эмес, балким 12-ден өйдө э, анткени билсеңиздер кыргыздар кыйын абалда жашаган учурлары болгон. Анан жанагы Жибек жолундагы көчүп келгенде ошол жерден мата, бөз, мальмаль деген кездемелер бар экен. Эмне кездеме келип калса, ошол колуна тийген кездемеден алып калышып, баягы элечектик кылып ороп турушкан. 18 метрден деп өйдө ала турган болсок, бул эми баардыгыбызга белгилүү кепин. Кепин. Бирок ошол 18 метрдин баардыгы бир эле адамга кепин болуп кеткенби десе, жок, каатчылык заман болгон. Бир адамдын дене мүчөсүн жапканчалык эле алып, мисалы 2 метрби, 3 метрби ошону эле кепин кылып, калганын кайра ороп кийип кете беришкен. Анткени азыркыдай болуп кездеме бир Мадина толо базар ал учурда болгон эмес. Ошон үчүн бул кепин катары колдонушкан. Көч учурда бала төрөлүп кала турган болсо, ошол кездемеден дагы бир бурчун
кесип алып баланы урушуп койгон. Элечек оролуп, оролуп келип туруп, анан оролуп келатканда кездеме ушундай көтөрүлүп калат. Канча элечек турса, бул жагында да ошолча калат, анан ошол жыгылат. Мына бул жер жыгылып турбайбы, учурундай болуп, э? Ушул элечектин жыгыла турган жанагы бош калган жерине илгери кыргыздар көчкөндө тарагын, алтынын, күмүшүн салып туруп ичине, э? Анан кийин мынтип элечекти жаап жыгып алышчу экен, анан эч качан жанагы балалуу буюмдары жоголгон эмес экен. Элечек мына ушундай да функцияларды аткарган деле.